Сайрайсың. 30 жылдан бери көрүп келатабыз. Ошол жаңыдан туулган бала 30га кирди. 30 жылдан бери сенин эмгегиңди биз баалап көрүп, 30га кирген бала билбей калды сенин ким экениңди. Аркабызда калып кеткен президент болуп шайланып, депутат болуп шайлангандар бар, касамкор жалганчылар. 30га кирген баланы так сознаниясы жоголду. О бала ата энени тааныбай калды керек болсо. Саясат менен болуп, элибиз бузулуп, топ топко бөлүнүп, 30 жылдан бери каяка барышыбызды билбей, мен бул сөздү айтып аткан себебим, ошол жаңы 30га кирген балдарыбыз, олордун балдары бар уже үчтө, төрттө, ошолорго айтып атам: мен жашаганымды жашап өттүм, ойногонумду ойноп өттүм. Адахан мырза, сени биринчиден Алла Таала өзү колдосун. Сен 30 жылдан бери сүйлөп атканыңды, бир самада сүйлөп атканыңды, муну түшүнгөн эл билет. Ана мен мына келип айтып кое турган сөзүм бар. Мына журт отурган, урматтуу элим, биз 30 жылдан бери касамкор депутаттардын сөзүн эшитип, бузулуп бүттүк. Ата менен бала ажырашты, эне менен кызы ажырашты. Биз 30 жылдын ичинде Текебаевдин мыйзамын колдонобуз, демократияны колдонобуз деп, бүгүнкү күндө бизге 1 гектар 10 сотик жер берип коймуш болуп, элге укукту берип коймуш болуп, бизди көзүбүздү боеп айтып келаткан сөзүнү мен ойлосом, жүрөгүмдүн башында турат, баардыгы жалган. Ким келип, мына мен депутатка койдум, президентке койдум деп сүйлөсө, баардыгыныкы жалган. Урматтуу элим, сиздерге айта турган сөзүм: келиңиздер, 30 жылдан бери күйүп калдык, келиңиздер, бир адамды тандайлык да. Баягы 31-жылдагы сүйлөгөн адамдын сөзүнү бүгүнгөчө сүйлөп келатат. Кечээ Садыр Жапаров ошону сүйлөдү, онусу ham ошону сүйлөдү, кечээ Жээнбеков ham ошону сүйлөдү, башкасы ham ошону сүйлөдү. Анан дагы бир адатыбыз бар. Мен сиздерден өтө суранамын: ким бийликте турса, өл десе, тек үнүбүз чыкпайт, өлүп калабыз үндөбөй. Ошол күйүп кылмышты кылып аткан болсо, өлүп кетейин деген бир адам үндөбөйт. Мен канча намаз, беш намаз окуп аткан аксакалдар менен сүйлөшүп, аксакалдарга түшүндүрө алган жок 30 жылдан бери. А азыр бийлик шонун колунда дейт. Аввал акыры бул жалганды сүйлөп, баарыбызды мүңкүрөтүп койду. Балаңа ham шөлө кылат, небереме кылат десек, я азыр энди ошол сүйлөп турат. 10 жылда кейиндеп. Мен элимден суранам, калкымдан суранам, жаштардан суранам: эски пейилди ташайлы, эски шайлоодун жолуну ташайлы. Жана Адахан Мадумаров айтты. Адахан Мадумаровдун бир сөзү бар: мен шайлоого барбаймын, мен лозунгга көтөрбөймүн. Мен жактан түз, жакшынакай эле көрүнүп атат. Мен агитация кылбаймын, менин агитациям, менин штабым Кыргызстан элинин үйү деген. Шуну 30 жылдан бери айтып келатат. Каттык президенттик шайлоо керек, каттык шайлоо керек. Ол каттык шайлоо, ошол каттык адам, ошол Кудай пешенесиге жазып, элдин, элибиздин, мына жаштарыбыздын, неберелерибиздин, балдарынын бакыты болсо шайланат. Биздин элибиздин бакыты болсо шайланат. Бакты жок болсо, кошомкор, бандит, баягы шүлүгүн жемчи бизди басып жепип. Биз убакыттан пайдаланып айтып атам, Адахан Мадумар, кечирип коесуз сиздин убактыңызды алып койгонум үчүн. Мен айта турган сөзүм: элим, оңолойлук, биз жаштарга жаңы жол ачып берейик. Ушул сапар жаңы жол ачып алсаңыздар, ачылмайт, ачылбайт, айтып коеюн. Мына 30та премьер министрди кетирдик, бешта президентти кетирдик, Отунбаев антип коеюн. Энди караңыздар, эй, уялбай касамды ичип тойгозду, дагы бүгүн касамга ишенебиз. Менин айта турган сөзүм, урматтуу Адахан мырза, сиз Кудай буйруп президент болуп калсаңыз, мына мен туурусун эле айтайын, 470та айыл өкмөтүбүз бар, 18 миңден ашык айылыбыз бар. Энди 470та өкмөттө 20тадан 30тага чейин адамы бар. Энди карап көрүңүз, мен али акимге, губернаторго өтө элекмин. 470та айыл өкмөттүн кыла турган иши жок, Кудай алдында иши жок. Жок. Агар бар болсо, айыл өкмөттүн иши бар деп көрүңүздөрчү. Жок. Жоопкерчилик эми Туура айтасыз. Бир булагы жок, колунда бир сотук жери жок. Адахан мырза, бул эң орчунду биздин ыйлап 7000 тул катын тирилтип кыла албай аткан адамдардын күйүп турган жайын айтып атам. Биз айыл өкмөттүн бизге такыр керек жок. Ош, эми бир айыл өкмөттү шайлап коюп, бештен алтыда ай болсо, ошол жерде кысталап бир 20та депутат шайлап алат. Мына өзү. Кудай битти, айыл өкмөт өзү битти, ошол биттеге иш жок. Дагы 20-30та депутат шайлап алат. 10 депутат ким? Элибиздин ичинде тууганы көбүрөөк алкаш өлөсү. Көчөдө жүргөн алкаш. Тоо менен мына 100та тоо бар. Ошол топ кыздар ушу сал оңолуп келсин, алкашты шайлап коеюн. Тууганы көп алкаш шайлап коет дагы. Айыл өкмөт чечкиндүү жайын айтып коеюн. Айыл өкмөт мына кырды, о, бир ай мурун бир жыл мурун сатып Эми дуа бериңиз. Мына үйдү. Бата бериңиз. Бата бериңиз. Энди Микрофонду бериңиз. Сатып алган. Энди сессияга алып келди али депутатка. Депутатка алып келип, энди мына эмне кылат? Мына мен сатып берейин десиз, эки эле колун көтөрөт. Ол мурун эле сатып алган. Энди сессиянын чечими чыкты. Энди муну эмне кылганын сатып көрүп, мына сессия 20та депутат кылды дейт айыл өкмөт. Айыл өкмөттү жоопкерчиликтен кутултуп коюп атат. Мына ага эмне дейсиз? Мына эң элге керектүү. Ушул анан эгер президент болсаңыз, Кудай баштап. Азамат экенбиз. Эми өзүңүздү түзгөн Амин. Урматтуу Талаевка, биз толгон токойбуз. Биз көтөрө беребиз. 30 жыл көтөрдүк. Эми көтөрө албай калдык, Адахан мырза. Энди сиздерге окшогон Садыр Жапаров болобу, онан башкасы болобу, Кудай инсап берсин, Кудай Таала инсап берсин. Аввалки эл үчүн күйгөн Алладан мен элдин атынан сураймын, элге бир жүрөгү менен күйгөн адам болсун деп Кудайдан сураймын. Илайым, ошол максатты берсин, өмүрүң узун болсун, дайым сенин сөзүңдү эстеп жүрөбүз. Элдик президенттерин көтөрүп тартпасаң. Бирок жаман көрүнөбүз. Энди, урматтуу калаактар, чындыкты сүйлөгөн адамды сүйгүлө, чындыкты сүйлөгөн адамды кубаттагыла. Бүгүн келатып, мен жаңы иш менен келдим да, келатып мен айттым: бу колдо амалы бар, бийликте укугу бар да, бул толуп кеткен машина адамды караң, бүгүнкү келген адамды караң. Энди Кудай карап турат, айтып коеюн, чубаланын пешенесиге Бактыр. Амин. Амин. Адахан мырзанын өмүрү узун, бала чагасы Амин. тынч болсун. Амин. Элдин бактыга, элдин ырыскысы, элдин бактысы ачылсын. Амин. Шу күйгөн адамдардын ниеттери акталсын. Амин. Ичиңиздерде кандай жамандык болсо, аны таштап, бүгүнкү күндө жаңы жолго өтүп, жаңы жол, Адахан Мадумаров жаңы жолдо жүрөт деген ишеничибиз бар. Амин. Ылайым, Алла колдосун дагы, жаңы жол берсин халкыбызга. Рахмат. Атаң менен энең тирүү барында эң башкы ишиң жан дилиңден кадырла. Каза тапса, арзыбайт го бир тыйынга сен короткон алтының да, ыйың да. Урматтуу, касиеттүү кыргыз калкым, Адахан агайыбыздын көзүнүн тирүүсүндө пайдаланып калалы. Рахмат. Дайым. Рахмат. Дайым жакшылыктарда жолугушуп жүргөндө Аллах насип эткен болсун. Мына Ташболот абабыз айткандай, эмнеден баштайсың дегенде, дал ошол сиз айткандан баштайбыз, Кудай буюрса. Бири бирибизге мээримибиз күчөгөн болсун. Жараткандын буйругу менен башкалардан кем болбой, өзгөлөргө тең болуп, биз дагы өз түндүгүбүздү өзүбүз көтөргөн, эч кимден кор болбогон өлкө болушубузду Жараткан маңдайыбызга жазган болсун. Тойлордо, жакшылыктарда, жеңиштерде жолугалы. Рахмат баарыңызга. Адахан, уруксат берсеңиз, бир кылым жашаган абабыз отурат алдыбызда. 95тесизби? 90го кирген. 90да. Өзүңүз дуа берип коюңуз, бериң. Мен максатымдан келген болсам, улар максатыңыздарды берсин. Амин. Мен тилегимден келген болсоңуздар, тилегиңиздерди Кудай Таала өзү берсин. Башыңызда шашкан болсо, өмүрүңүздөр узак болсун. О дүйнө бу дүйнө. Амин. Амин. Мына канча иш болсо, өзү жетип, мына келген Баткен облусубузда келген балдар кыштагы бала чага менен бир жолчубуз менен, агар жаманыраак сүйлөп койгон болсо, кечирип коесуз. Амин. Амин. Жакшы. Лекин тилегиңиздерди Кудай Таала өзү берсин. Энди канча кызмат болсо, колуңуздан келгенче жардам берип кое бериң. Эл жакшы көрө, жаман көрө, тарыхта калып кетет. Дагы билсе билгени, билбесе жок. Ушу тарыхта жазылып кетет. Өмүрүңүз узун болсун. Амин деген сага. Дайым жүрөгүңүздөрдө болсун. Урматтуу туугандар, Адахан Кимсанбаевичтин артыңызда сүрөтүн көрдүңүздөр. Ошол сүрөттүн алдында эмне деп жазылып турганын окудуңуздарбы? Эмне деп турат мына жерде? Өзүм уурдабай, өзгөгө уурдатпайм деп атат. Значит, сиздер добушуңуздарды ушул шайлоодо уурдатпайсыздар. Ишенелиби?